Салам биздин каналдын көрүүчүлөрү. Азыр сиздерге биз Италиянын маскарпонесин кантип жасайт көрсөтүп беребиз. Секреттерди биз гана айтабыз. Маскарпоне азыгы бул каймакка дагы кирбейт, сырга дагы кирбейт, бирок өкөнүн туугандары болот. Бардык таттуу токочторго колдонсоңуздар болот. Биз сиздерге азыр эки түрүн жасаганды көрсөтөбүз. Бирөөсү сливки менен лимон, ал эми экинчиси каймак жана уксус. Эң биринчи фильтр кыла турган идишти даярдап алабыз. Ал тууралуу биз сырды кантип жасайт темасында айтып бергенбиз. Андан соң темир идишке 1 литр сливкини куюп, тынбастан аралаштыра баштайбыз. Тынбай аралаштыруу керек. Түбүнө тартып кетпеш керек. Ысыган малда биз 1 чоң кашык менен лимондун согун кошобуз. Шашпаган отко жылытуу керек, эч качан кайнабаш керек. Кайнаганга жеткирбеңиздер, улам отту өчүрүп туруңуздар. Сливкинин градусу 80 градус болуш керек. Бардык нерсени жаныңызга алып алсаңыз, ары бери чуркабайсыз. Сиз чуркап кетсеңиз, сливки казандын түбүнө жабышып калышы мүмкүн. 3-4 минут ысыгандан кийин дал ушундай бүртүктөрү чыгып, кадимкидей башкача болуп калат, ал нормалдуу көрүнүш. Маскарпонени сырдай кылып бир түн койбойсуздар, үстүнө оор нерсе жаппайсыздар. Улам текшерип турасыздар. Коюу чоюлган маалда ачып даяр кылып жей берсеңиздер болот. Сиздер көрүп аткан муздаткычта бир түн турган маскарпоне кадимкидей бал муздактай болуп калган. Азыр сиздерге экинчи вариантын көрсөтөбүз. Эгерде сливки менен лимон боло калса, каймак менен жана уксус менен жасаса дагы болот экен. Биз аны өзүбүз практикадан өткөрдүк. Ар бир жерден каймагы ар кандай болот. Биздин тапканыбыз 20% каймак болду. Жасап көрдүк, бирок кадимки эле маскарпонеге окшошту. Ар бир жердин каймагы ар кандай болот. Сиздер дагы жасап бизге айтып берсеңиздер жакшы болот эле. Дал ушундай кылып жасайсыңар. Биринчи видеодогудай процесс жүрөт. Тынымсыз аралаштыруу керек жай отко. Кайнап кетпеш керек, эч качан кайнабаш керек. Кайнаган нерсе бул жарабай калат. Уксус дагы ар бир өлкөнүкү ар кандай проценти болот. Ошондуктан лимонду эле элестетип көрсөңүз, өзүңүз даамдап көрүңүз. Эгерде лимондун даамына окшош, кычкылдыгы окшош болсо, андан кошо берсеңиз болот. 2 чоң кашык менен коштук биз. Сонун окшошту. Кадимки эле маскарпонени жасап алдык. Улам текшерип туруңуздар. Көрдүңүздөрбү? Суусун мынакей, суусу сразу эле куюлуп кетти. Муну текшерип туруш керек. Текшербей койсоңуз, суусун баарын жоготуп, капкатуу болуп калат. Эмкиде биз дал ушул маскарпоне менен сыр менен кантип чизкейк жасайт, аны дагы айтып беребиз.